Asman Airlines авиакомпаниясына таандык экинчи учак Манас эл аралык аэропортуна келип кондо. Эми ички каттамдар үчүн жеке авиакомпаниялардан учактардан сырткары мамлекеттик менчигиндеги 2 учак каттай баштайт. Ошондой эле кийинки жылы дагы 2 учактын алынып келинүүсү күтүлүүдө. Бүгүн бизде жакшы күн болуп турат. Биз Asman Airlines авиакомпаниясынын 2-чи учагын бүгүн тозуп отурабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, бул дагы Dash 8 Q400 үлгүсүндөгү учак. 1,5 ай мурун бизде 1-чи учак келди эле. Аны менен өзүңүздөр презентацияда таанышып кеткенсиздер. Бул учагыбыз деле ошондой характеристика менен бул 2-чи учагыбыз дагы ички каттамдарды аткарууга алынды. Кудай буйруса биз 3-чү учакты дагы алып атабыз, 4-чү учакты дагы алабыз. Кудай буйруса эмки жылы ал учактарыбыз да келип калат. Канададан бери жакшы учуп жетип алып, жолдо эч кандай тоскоолдук болгон жок. Бир канча өлкөлөрдүн үстүнөн өт, айрымдарына токтоп жаттык. Жалпысынан 24 саат учуп келип, бул учакты Кыргызстанга жеткиздик. Өзүм болсо Кыргызстанга 2 жолу келдим. Asman Airlines авиакомпаниясы генеральный директорумун. Бүгүн биз үчүн дагы бир жаңы мындай сүйүнүчтүү күндөрдүн бири болуп турат. 2-чи учагыбызды тосуп алдык. Буюрса, азыр биринчи биздин этап сертификациядан өтүшүбүз керек, жарандык авиациядан. Ошолорусту өткөндөн азыркы учурда биздин ушу окутуп келген 2-чи учкучтарыбызды аэродромная подготовка деп коет, ошолордун ондорунан баштап өткөрсөк, где-то 15-инен баштап уже 2-чи учагыбызды дагы реестрге коюп баштайбыз. Биздин аймактык аэропорттордун баардыгы эле даяр болуп калды. Өзүңүздөр билгендей, азыр Таласка, Разаков аэропортуна, Баткен аэропортуна, Ош, Жалабат аэропортторуна учуп атат бизде Asman Airlines авиакомпаниясы. Азыр бул учагыбыз дагы ошол каттамдар менен баштайт. Анан поэтапно бизде азыр Кербен менен Казарман, анан Нарын аэропорттору да ачылат, ошол аэропортторго да учуп баштайт. Айчолпон Мукашева, Жумабек Ногоев, 7-канал.